Ассалому алейкум, достор! Биз мына бүгүн Аксы районунан өтүп баратабыз. Ала Бука жергесинде концерт коюп, бул ошол Ала Букадан Аксыга келаткандагы жол экен. Мен дагы ар жагын тартпадым буга чейин, бир да мындай жол тууралуу кайрылуу жасабагам. Бирок могу жолду көргөндөн кийин айлаң жок, ушундай жасашка туура келди түз эфир. Биздин Аксы районунун жетекчилери барбы, жокпу? Бар болгон болсо, эмне менен алек болуп атат? Могу жолдордо биз ушундай жол тандабас менен араң ушинтип келатабыз. Ал эми байкуш жергиликтүү эл кандай өтүп атат экен могу жолдорду, караңыздар. Байкуш элге мына байкуштар келатат. Бул Аксы Ала Бука. Аксы Ала Бука жолу бул, мынакей. Башталыш. Ушундай абалда экен жолдун кебетеси. Аксы районунун жетекчилиги каякта көрүп отурат? Аксы районунун жетекчилиги барбы, жокпу? Ким деген болчу эле? Төрт машина шагыл. Ошолор бир төрт машина шагыл төктүрүп, жайдырып койсо болмок экен. А кечээ бул жака элдин убалына калбай, угуп аткан болсоңуздар, максималдуу түрдө бөлүшүп коюңуздар. Айрыкча урматтуу Аксы Ала Букалык туугандар, мынакей жолдун абалы ушул болгону бир 400 метр жерге ушул эки машина, үч машина шагыл төктүрүп, жайдырып койсо, элге бир аз жакшы болмок.